Бишкек быйыл жылуулук жагынан өзгөлтүксүз камсыздалууда. Ушу тапта Бишкек шаарынын жеби кышка намалдуу суктан улам эки режимге жылытуу жана электрлештирүү режимине өткөн. Мындан улам борбордогу жеп ири көлөмдүү энергияны иштеп чыгууда. Это единственный крупный источник выработки электроэнергии. Өткөн суткада жеп саатына 8 миллиондон ашык киловатт энергиясын иштеп чыкты. Бул кадимки чоң гидроэлектростанциянын ишине барабар. Энергияны иштеп чыгаруу керектөөчүлөрдүн санына жараша болот. Шаарга жылуулук плюс 86 градус өлчөмүндө чыгарылат. Жылуулук борбордо кар отундун көлөмү жетиштүү. Көмүр жеткирүү график боюнча жазга чейин жүргүзүлөт. Бүгүнкү күндө суткалык керектелүүчү көмүр 6,5-7000 тоннага жетүүдө. Мындан тышкары жылуулук менен камсыздоодо мунай жана газ колдонулат. Бизде азыр нагрузка өз бизде камдыкта турган горячий резервте кубаттылыктарды киргизебиз. Бирок кечки максимумдарда сураныч бар, ошо керектөөнү чектеп туруш керек. Электр энергиянын касиети ушундай бизде. Активный кубаттылык керектөө менен өкөн кубаттылыктары бирдей болуп турат дайыма. Эксперттер жептин ишин оң баалап жатышат. Алардын айтымында былтыркы жылдарга салыштырмалуу быйыл жарандардан нааразычылыктар жана арыздар түшкөн жок. Бул энергетиктердин өздөрүнүн да мамлекеттин да энергетика тармагына туура көңүл буруп, туура башкаруудан кабар берет. Критика болгонун байкаган жокпуз да негизи. Штатный эле режимде иштеп атат окшойт. Даярдык жакшы эле болгон деңгээлде го деп ойлойбуз да. Быйылкы жылы 400 000 ашык тонна, жалпы тетке 1,5 миллион тоннадан ашык көмүр кетет. Ошон 400 000 тоннасын Казакстандан алып келүүгө муктаж болдук. Мунун дагы өзүнүн себеби бар. Себеби бизде жаңы модернизациядан өткөн ТЭЦтин бир жаңы мештери бар. Учурда Бишкек жепте техникалык мүчүлүштүктөр же бузуулар болгон учурда тез арада жоюп турган атайын топтор иштейт. Бишкек жылуулук электр борборунда тургундар сутканын каалаган убагында чалып, керектүү жардам же маалыматты ала турган кол борбору бар. Ахмир Нурдинова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.